Президент Садыр Жапаров бүгүн 16 декабрда Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинин алдындагы 644-79 аскер бөлүгүнүн түзүлүшүнүн 50 жылдык мааракесине жана күжүрмөн тууну салтанаттуу тапшыруу аземине катышты. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы билдирет. Мамлекет башчысы аскер кызматкерлерин аталган аскер бөлүгүнүн түзүлгөндүгүнүн 50 жылдыгы менен куттуктап, аскердик бөлүктүн күжүрмөн милдетин, тарыхын жана эмгегин айырмаланган ардактуу белги катары күжүрмөн тууну тапшырды. Садыр Жапаров бул аскер бөлүгү алгач Совет доорунда СССР мамлекетинин жогорку бийлик органдарындагы байланышты камсыз кылуу максатында түзүлүп, коюлган талаптарды так аткарып, күжүрмөн даярдыгы менен айырмаланып келгенин белгиледи. Бүгүн дагы Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинин алдындагы тапшырмаларды аткарууда аскер бөлүгүнүн салымы чоң экендиги күмөн жаратпайт. Ал аскер кызматчыларына чоң жоопкерчилик жүктөлгөнүн белгиледи. Анткени өлкөнүн коопсуздугун камсыздоо үчүн негизги орган Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинин негизги жумуш объектилеринин коопсуздугун камсыздоо 644-79 аскер бөлүгүнүн кесипкөй жана күжүрмөн иш алып баруусуна байланыштуу. Башка кесип ээлеринен айырмаланып, аскер кызматчыларынын алдына коюлган тапшырма ары татаал жана кыйла жоопкерчиликтүү. Себеби мамлекеттин бүтүндүгү менен эгемендигин коргоо үчүн аскер кызматчылары болгон мүмкүнчүлүгүн колдонуудан сырткары керек болсо өмүрүн да аябай курмандыкка барууга даяр болоору талашсыз чындык. Ушуга байланыштуу мамлекеттин негизги милдеттеринин бири аскердик дарамети жана социалдык камсыздоону жогорулатуу болуп саналат. Мамлекет башчысы ардагерлер жана ардагерлердин уюмдарынын өсүп келе жаткан муунду мекенчилдиги тарбиялоодогу ролун, аларга жаш жоокерлер, сержанттар, прапорщиктер жана офицерлер карап түздөнөөрүн өзгөчө белгиледи. Андан соң президент Садыр Жапаров аскер бөлүгүндө казарма, Кыргыз Республикасынын УКМКсынын Бакаев атындагы кадрларды кесиптик кайра даярдоо жана квалификациясын жогорулатуу институтунун жаңы имараты менен таанышты. Аталган институттун 2011 жылдын 28 мартында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн токтомунун негизинде түзүлгөн. Учурданын базасында УКМКнын билим берүү ишмердиги жүргүзүлөт. Мындан тышкары Улуттук Коопсуздук камсыздоо чөйрөсүндө кесипкөй кадрларды сапаттуу даярдоону жана билим берүү процессин жакшыртуу максатында генерал-лейтенант Бакаев атындагы кадрларды кесиптик кайра даярдоо жана квалификациясын жогорулатуу институтунун базасында Кыргыз Республикасынын Улуттук Коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин академиясын куруу боюнча уюштуруучулук мүнөздөгү маселелер чечилүүдө. Иш чара соңунда президент Садыр Жапаров аскер бөлүгүндөгү ардактуу меймандардын китебине эстеликке каалдоо тилегин жазып калтырды. Кыргыз Республикасы Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитети маалымат агенттиктеринде жарыяланып жаткан Афганистан Ислам Республикасына Кыргызстандан мунай заттар импортолуп жатат деген маалымат чындыкка дал келбей турганын маалымдайт. 2021 жылдын 16 декабрына карата Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин токтомуна ылайык, мамлекеттик чек аранын кыргыз-тажик тилкесиндеги көзөмөл өткөрүү пункттары аркылуу жарандарды, автоунааларды жана жүктөрдү өткөрүүгө убактылуу токтотулган. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин 2021 жылдын 1 мартындагы токтомуна ылайык, мунай жана мунай заттарын ЭАЭПтин чегинен тышкары экспорттоо убактылуу токтотулган. Мунай жана мунай зат продукциялары Кыргыз Республикасынан сыртка ташылып чыгарылып жатат деген маалымат жалган деп айтылат билдирүүдө. Кабар агенттигиндеги маалымат чындыгында мамлекеттик бажы кызматынын төрагасы Адилет Кубанычбеков Казакстанда кармалып калган унаа контейнерлер боюнча маалымат берип өттү. Анын айтымында жалпыга маалымдоо каражаттарында жана жогорку кеңеште Казакстанда 900 контейнер кармалып калганы тууралуу маселе көтөрүлгөн. Казакстандын бул багытта бизге жардам берүүгө каалоосу бар. Биз дагы ал жакта канча контейнер бар экендиги тууралуу изилдөө жүргүзүп жатабыз. Алдын ала маалымат даяр. Казакстанда автоунаа же темир жол боюнча барып кармалып калгандар болсо бизге кат түрүндө кайрылып, ошондой эле биздин мекемеге келиңиздер. Жаңы жылга чейин Казакстан унаалары кармалып калгандардын баарына жардам берүүгө даярбыз, деди ал. Бишкек мэриясы жепти балансына кабыл алууга даяр эмес. Бул тууралуу Бишкектеги брифингтин жүрүшүндө мэриянын борбордук аппаратынын экономика жана финансы бөлүмүнүн башчысы Адилет Малдыбаев билдирди. Анын айтымында буга чейин Бишкек жээбин шаар мэриясынын балансына өткөрүү тууралуу маселе көтөрүлгөн, бирок азырынча муниципалитет кабыл алууга даяр эмес. Объекти мамлекеттик менчикте муниципалдык менчикке өткөрүп берүүнү кабыл алуу жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынан, атап айтканда Бишкек шаардык кеңешинин чечими менен жүзөгө ашырылат. Биздин жылдык бюджет 10 миллиард сомду түзөт. Ал эми жээпти камсыздоого 5 миллиард сом керектелет. Бизде каражат жетишсиз, өткөрүп берүү маселеси каралган, бирок кабыл алуу маселеси талкууланууда, деди Адилет Малдыбаев. Тургунбай Садыков атындагы көркөм сүрөт музейинде 10 сүрөтчүнүн акыркы 3 айда жараткан эмгектери коюлган көргөзмөнүн ачылышы болду. Коомдогу социалдык көйгөйлөрдү сүрөтчүлөрдүн көз аркылуу алардын эмгектери менен көрүүчүлөргө, искусство сүйүүчүлөргө жеткизген долбоор бир нече сүрөтчүлөрдүн башын бириктирди. Ош, Жалабат, Бишкек жана коңшу Өзбекстан мамлекетинин Андижан облусунун сүрөтчүлөрү 3 айдын ичинде өздөрүнүн кайсы бир маселени сүрөт аркылуу чагылдырган эмгектерин жаратышты. Сүрөтчүлөр искусство куралы болгон сүрөттөр аркылуу коомдогу саясий, экономикалык жана социалдык багыттагы көйгөйлөрдү көрүүчүлөргө сунушташты.
Бул долбоор Аманат Өмүр коомдук фонду менен биргеликте биздин музей жана фонд Сорос коомдук фондунун каржылоосунда өтүп жатат. Алар ушул көргөзмөдө коюлган 40 ашуун чыгармалар 3 айдын ичинде жасалды. Бул аябай сүрөтчүлөр үчүн кыска мөөнөт деп атап койсок болот. Кыска мөөнөттө чоң форматтагы иштерди жаратышты. Кыргызстандын темасы мына азыр көп темаларды көрүпмүн. Кыргызстанда Кыргызстандагы сүрөтчүлөр мындагы көйгөйлөргө жараша темаларды көтөрүп чыгышууда. Маданият көйгөй улут тандабайт. Искусство адамдарды жан дүйнөсү кайсыл чөлкөмдө жада калса, Японияда болсун башкалардан алдыракта жүрөт. Башкалардан өзгөчө ойлонот. Ушул нерсени Оштогу сүрөтчүлөрдүн эмгектеринен көрүүгө болот. Алар эмгектери аркылуу калктын эмнени каалап тургандыгын көрүүгө болот. Бизде деле ошондой абал. Сүрөттө мына өзүңөр көрүп турсуңар. Нима проблема, нима хал-ахвал эди? Булар хаммасы расында көрүнүп турупту. Бизде ham кутту шу. Баткен районунун акими Учкунбек Жоробаев жумушчу сапар менен Баткен облусундагы Ак Татыр айылына барды. Маалымат кылайык, азыркы учурда айыл тургундарын таза суу менен камсыз кылуу үчүн суу алгычты орнотуу жана куруу иштери жүрүүдө. Орнотуу иштери аяктаган соң Ак Татыр жана Самаргандек айылдарынын жашоочулары таза суу менен камсыз болушат. Аталган долбоор мамлекеттик бюджеттен каржыланууда. Турак жайларды милдеттүү камсыздандыруу иши күчөтүлөт. Бул тууралуу президенттин Жалал Абад облусундагы өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Маалымат кылайык, кече 15-декабрда бул багыттагы иштердин жүрүшү онлайн жыйында талкууланып, артта калган район шаарлардын жетекчилерине эскертүү берилди. Жыйында президенттин Жалал Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Мамасалы Акматов аймактарда элге түшүндүрүү иштери солгун жүрүп жатканын сынга алды. Азыркы учурда турак жайларды каттоо боюнча 9 Торо району, Майлы Суу жана Таш Көмүр шаарлары артта калган. Ал эми жумуштун аткарылышы боюнча Чаткал районунун пайыздык көрсөткүчтөрү жогору экени белгиленди. Мамасалы Акматов турак жайды өрттөн жана табигый кырсыктардан милдеттүү камсыздандыруу жөнүндө мыйзамды турмушка ашыруу зарылдыгын, бул аракеттер калкка коопсуздук жана алдын алуу чаралары экенин түшүндүрүү колго алуу талабын койду. Турак жайлар жылына айыл жергесинде 600 сом, шаарда 1200 сомдон төлөнөт. Жалал Абад облусунда жалпы 191 000 ашуун турак жай камсыздандыруудан өтүүсү зарыл. Учурда алардын 9 000 ашууну камсыздандырылган. Кыргызстандык Валентина Шевченко UFC уюмунун кыз келиндер арасында мыкты мушкерлердин салмактан тышкаркы рейтингинде биринчи сапка чыкты. Бул тууралуу аталган уюмдун сайтында айтылат. Буга чейин сап башында турган бразилиялык Аманда Нунес 3-чү орунга түшүп калган. Ал эми 2-чү орунга америкалык Роуз Намаюнас көтөрүлгөн. Шевченко ошондой эле өзүнүн салмагында рейтингинде дагы 1-чү орунда турат. Белгилей кетсек, Валентина Шевченко өзүнүн салмагындагы чемпиондук корун 6-чы ирет коргогон. Мушташтын аралаш түрү боюнча UFC версиясындагы дүйнө чемпиону Валентина Шевченко жана машыктыруучусу Павел Федотов Ош шаарына келишкен. Алар Ошто журналисттерге маалымат жыйын уюштуруп, суроолорго жооп беришти. Андан соң күйөө урмандары менен жолугушту. UFC чемпиону Ошто 2 күн болуп спорт залдын ачылышына катышып, балдар үйүнө барып, күйөө урмандары менен чогуу машыкты. Ош шаарынын жаштары менен болгон жолугушууда дүйнө чемпиону жаштарга өзү тууралуу кеңири айтып берип, жаштарга мотивация берди. Валентина Шевченко UFC уюмунун аялдар арасындагы эң жеңил салмактагы чемпиондук наамын 2018 жылы польшалык Иона Эжейжикти жеңгенден кийин алган. Андан 6 жолу чемпиондук курун коргоп калган. Если вы в себя не верите, это неправильно. Сиздер ар бириңиздер өзүңүздөргө ишенишиңиздер керек. Ишенбөөчүлүк көрсөтүп туура эмес кыласыздар. Жашоонун кайсы этабында болбогула, тажрыйба акырындык менен келет. Ал эми өзүнө болгон ишеним дайыма болушу керек. Кайсы бир жерде кыйынчылыктар болот, эмне үчүн андай болуп жатканын билгиле, себебине кызыгып көргүлө. Андан кийин аларды жеңүүгө аракет жасагыла. Биз баарын жасай алабыз, биздин колубуздан келет. Бир гана каалоо керек. Мы можем все, это нужно только захотеть.